Жогорку Кеңештин ар кандай маселелер бөлүгүндө депутат Ташболот Балтабаев Кумтөр жана Батукаев боюнча Жогорку Кеңеш кабыл алган чечимдердин аткарылышын талап кылды. Бул биринчи Батукаев боюнча, экинчи Кумтөр боюнча. Булардын дайым мөөнөтү өтүп кетти. Биздин быйылкы иштеген мөөнөтүбүз да бүтүп атат. Эл муну күтүп атат. Жогорку Кеңеш кабыл алган чечимдерин аткартабы же аткартпайбы? Жок дегенде, анда коалиция большинствону чакырып көрөлү. Эгер киргизгенди каалабасаңыз күн тартибине. Эми муну страустай алып эле, башыбызды кумга тыгып алып отурган менен эл талап кылып атат да аны. Ошол эле Ош дирекциясы боюнча мына айтып кетишти. Айта кетсек, жакында Ош, Жалал Абад шаарларын кайра калыбына келтирүү дирекциясына башкы прокуратура тарабынан кылмыш иши козголгон. Ал эми депутат Дастан Жумабеков Кумтөрдөгү экологиялык кыйроо жөнүндө маалыматты текшерүү жагдайын билдирди. Бүгүнкү күндө Давыдов ледниги катуу жылып атыптыр. Саатына 12 сантиметр жылган убакыттары бар экен бүгүнкү күндөчү. Ошо жылып келип жана карьерге жакындап калыптыр. Анан алдына жанагы 30 метрдик дамба тоскон экен бүгүнкү күндө. Бирок адан да ашып, ледник азыр 70 метрлик дамба тособуз деп аракеттерин жасап атыптыр. Мына ошонун канчасы чындык, канчасы туура эмес, ошону өкмөт бир маалымат берсе экен. Мына 3 айдан кийин Кумтөр маселеси боюнча биздин токтом боюнча келмек эле отчет, ал да жок. Депутат Каныбек Осмоналиев премьер министр «Мир» телеканалындагы маегинде Кыргызстанда теңирчилик өнүккөн деп айтканына нааразы болду. Мен урматтаган премьер министр кечээ «Мир» МТРКда интервью берип атып эле, вдруг эле баягы природа жөнүндө сүйлөп атып эле, биздин Кыргызстанда мусулманчылык анча эмес, мусулманчылыктын теңирчиликке болгон эме тенденциясы бар деп айтып жиберди. Асылбек Шарипович ызы чуу болуп жатып калды азыр. Мына эми эмне кереги бар, мисалы үчүн, урматтуу Жоомарт Кайыповичке мындай сөздөрдү айтуу? Ушундай сөздөрдөн этият болсок. Мусулмандарыбыздын өзүнүн ичиндеги проблеманы биз билебиз, бирок эми аны тенгрианствону көздөй ушундай кетип атышат деген сөздүн эмне кереги бар болчу? Ал эми депутат Айнура Алтыбаева өкмөт башчынын Саламаттык сактоо министрлигинин лицензия берүү бөлүмүнө тууганын сынаксыз алып барганын кызматынан акча чапкандык деди. Отдел лицензированияга, Минздравка без конкурса Жоомарт Оторбаевичтин бир жакын тууганын назначение кылыптыр. Мен ойлойм, биз биринчи иретте өзгөчө премьер министр бар мыйзамдарды сыйлаш керекпиз. Анан кийин баягы злоупотребление кылганга, мен ойлойм, бир мыйзамдар жол бербеш керек. Ошон үчүн, урматтуу өкмөттүн өкүлү, бул маселе боюнча кайрадан, мен ойлойм, конкурс жарыялаш керек. Рахмат. 2010-жылы Роза Отунбаеванын колу менен Дашман коругу түзүлгөн, бирок мында жергиликтүү элдин үлүштөрү өтүп кетип, нааразычылыктар күч алууда, деди депутат Мирлан Бакиров. Роза Отунбаеванын колу менен токтом чыккан Дашман коругун түзүү боюнча. Ошондон тартып жергиликтүү калктын арасында бир топ нааразычылыктар өтүп келүүдө. Себеби Базар-Коргон районундагы Кызылүңкүр, Арслан Бап, Талды Булак айыл округдарынын жайыт, токой жерлеринин чегин корукка өткөргөн. Ушул маселени терең иликтеп туруп, чекит койсок. Себеби бүгүнкү токтом бар, толук кандуу иштеген жок, иштешине жергиликтүү калк жол дагы бербейт. Мындан тышкары, ал Жетинчи канал көрсөткөн Арал айыл өкмөтүнүн жетекчиси жөнүндө айтып, сугат жерлерди иликтөөнү билдирди. Өткөн айда Жалал Абад областында, түштүк региондо Жетинчи канал бир маалымат көргөзүп кетти. Арал айыл өкмөтү Ноокен районуна караштуу айыл өкмөт башчысы бир топ жылдан бери 83 гектар жерди бекитип, ошонун түшкөн салыгын, түшүмүн көрүп келгендигин чагылдырылып кетти. Жергиликтүү кеңештин депутаттары көтөрүп чыкты бул маселени. Маселе бул бир эле айыл өкмөт эмес, башка айыл өкмөттөр дагы сугат жерлерди бир инвентаризация кылып чыгууга зарыл дегенге токтолуп атат. Урматтуу Асылбек Шарипович, мен да суранып кетет элем, тийиштүү комитетке тапшырма берсек, бүт айыл өкмөт боюнча сугат жерлерин иликтеп чыксын, канча гектар жер бар бизде. Ак Суу районунун акими боюнча кайрылууну айткан депутат Кенжебек Бокоев аким жергиликтүү кеңештин депутаттарынын кошмо жыйыны болбой дайындалганын, отчетун бербей, трайбализм менен иш алып барып жатканын айтты. Ак Суу районунун акими кошмо жыйынын сунушу менен дайындалбаптыр деп мага айтышып атат. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол келген кайрылууда июнь айы болуп калса да, 2013-жылдын отчетун аким депутаттардын астында бербептир. Бул экинчи маселе. Үчүнчүсү, аким ал жерде трайбализм менен заниматься этип. Өзүнүн туугандарын, айылдаштарын, жакындарын кызматтарга коюп, анын баласы ал жерде Газпромдон акча уурдап кармалган деген маселелер бар. Ошолорду куугунтуктап, милициянын начальнигин жана башкаларды, маселелерди жасап, акимди кетирүү боюнча азыр бир 500, 600, 700 кишиге жакын чогулуп, митингге чыгышыптыр. Ал жерден ушул маселени тиги өкмөт өзү чечпесе, акимге каршы митингге чыгабыз деген маселелер болуп атыптыр. Элди уруу урууга бөлдү. Ошон үчүн ойлойм, бул маселени тез арада карап туруп, ошол акимдин маселесин чечип беришиңерди мен талап кылат элем. Кечээ кайрылуунун негизинде Аксыдан элдер келип кетишти Жогорку Кеңешке. Каныбек Темиров, Жетинчи канал, Бишкек өкүлчүлүгү.